саламатсыздарбы, урматтуу команда, дагы бир ирет азыр мен сиздерге кантип структураны көрөбүз. Э анан өзүңүздөргө ким катталды, артыңызда канча адам болду, кимдин артынан ким турат, ошону көркөндү үйрөтүп коеюн. Сол жакта өйдө жакта үч сызык турат, ошо үч сызыкты бассаңыздар, мына менин фамилиятым, өзүмдүкү боюнча полный чыкты. Ушул жерде көрдүңүздөр, баардык эме жазылып турат. Бул жерде объявление, мына продажа моей группы, спонсорское вознаграждение. Бул жерден деген сиздердин группаңыздар, артыңыздагы командаңыздар ким продукциясын алып заказ кетирсе, ушул жерге түшөт. Анан структура дегенде бассаңыздар, структурада мынакей ким бар, кимдин артынан ким бар, азыр мына момунтип чыгат дагы кете берет да. Мына бул мен да, бул менин азыр агент статусум, мындай күйүп калат экен, көрдүңүздөр. Анан ушу оң жак сол жак болуп момундай болуп кете берет да, кимдер бар кимдер жок. Ушул жерден структураңыздарды көрүп алсаңыздар болот. Дагы айта кетейин, чын эле могул жерде мой офис деп турат, служба поддержки клиентов деп турат, абатами деген турат. Ушуну абатамини бассаңыздар, кылдыйына мынакей анас, история товара, маркетинговый план. Ушул жерден маркетинг планды да окусаңыздар болот. Анан образовательный центр деп турат, мынакей көрдүңүздөрбү, ошону бассаңыздар, офистер адрестери менен ошол офис жетекчилеринин телефон номерлери бүт баардыгы чыгат. Например, мынакей могул жерде баткен көбүнчө Москвадалар, например, товарыңыздар келдиби келбедиби, кайсы эмеге катталгансыздар, ошону билип алып туруп, мына Москва деп жазсаңыздар эле, мына Москвада кайсыл жерде кайсыл эмелер бар, отзывлар бар, офистер, кайсыл метро там, мынакей полный чыгат. Магазин өзү башында эле, мына киргенде эле эң ылдый жакта, сол жакта турат магазинди бассаңыздар, бул жерден деген полный мына продукцияларын көрсөңүздөр болот. Российский сайттагыларды да. Анан көп инструкциясын окуй албай атам, тигиндей мындай деп калышат. Азыр например бизге деги мына жакында мына хемахим, хемахим боюнча мына баасы 6000 рубль мынакей. Эми ушуну сүрөттүн үстүнө эле бассаңыздар, ушул хемахим боюнча кайсыл убакта составында эмнелер бар, бүт баардыгы чыгат. Мынакей момунтип ылдыга астына түртүп момунтип окуй бересиздер. Мынакей продукциянын аталышы, жанагы эмне продукция, анын көлөмү, сактоо, бүт баардыгы, кайсыл компания, инструкциясы, предупреждение, кайсыл учурда ичпеш керек, кимдерге сунушталат, бүт баардыгы, эмне бар составында, кандай витаминдер бар, бүт бүт баардыгы жазылган. Ушинтип бүт баардыгын көрүп алсаңыздар болот. Могул жерге мындай мынакей дагы түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Мындай рекламалар чыгат, буларды окуп койсоңуздар болот. Баягы семинарлардын эмелери, мен постоянно айтам го, мындай семинар момчасында депчи, мына 16-сында болуп өткөн семинардын рекламасы кайра кайра эстетип турат да, биринчи эле бетине чыга берет. Адам каттаганда болсо эң жогору жагында мынакей регистрация деген турат. Ошол регистрация дегенди басып, анан ошол жактан каттайбыз адамдарды.